Жете турган менеджерге жете турган, мен билбейм, мен сетевикке түшүнбөйм, бирок азыр Алмаз акеге шакирт түштүк, Алмаз аке үйрөтүп атат. Анан биз азыр магазинибизде как пирожки дейт сатып атабыз. Азыр мен бул жакта жүрсөм дагы, менин бизнесим жүрүп атат да, ал жакта кадимкидей эле жүрө берет. Бул жерден эч кандай ойлонуштун кереги жок. Чоң Дордой катары элестетип келем. Дордойдо эч ким кирген эмес да башындачы. Контейнер ал десе албайбыз, бул темирди эмне кылам, мага кереги жок, андай мындай деп түшүнгөн эмес. Азыр деле ошондой бизнес, 21-кылымдын бизнеси келип атат да бул жердечи. Ассортимент бул жерде азыр 600-700 түр бар бизде, азыр дагы 5000ге чейин барат эми. Бул жерде БАДылар бар экен, жанагындай немецкий жасалган немелер жана черникалар, көзүнөн жаш аккан тып эле тосуп атат да бүт баарын. Жанагындай кызыл пастасы бар, мен ошону эле предлагать этем да постоянно клиенттеримечи. Учук пучук чыгып калса, жанагы бир бассаң, жок, эртеси жоголуп кетет экен. Чындыгында ошондой жакшы экен продукциялары, эко продукциялары, бүт баары таптаза, табигый немеден жасалган. Баардыгыңарды ушул жака чакырабыз, келиңиздер, жазылып, эч кандай ойлонуштун кереги жок. Кадимкидей место алып койсоңор, бир жактан деле, мен түшүнбөйм, бирок бир жактан деле акча түшөт да бул жактанчы. Бир жыл, 2 жыл өткөндөн кийин, себеп бир жактан деле акча алсаңыздар болот.